Достор, урматтуу көрүүчүлөр, BMW сүйүүчүлөр, сиздерге 2002 жылкы эң кызык жери бар го, бунун объему да 2,8 болот, достор. Экинчи кызык жерин айтайынбы, акчасы же акырында айтайынбы? Айта берейин а. 450 000 сом, сүйлөшүү жолдору бар. Реальный клиент болсо, түшүрүп беребиз. BMW сүйүүчүлөргө түшүрүп, битте обзор кылып бериңиздер, анан ичине көргөзөбүз. Басчы газы, бас. Дискалары дагы караңыздар, жакшылап тартып коюңуздар, өзүнүн оригинал дискалары окшойт. Оригинал экен, караңыздар, төртөө тең ушундай. Достор, оригинал дискалары менен машина баары башкача көрүнөт. Эми ичини да бир тартып көргүзөйлү. Келиңиздер. Мынакей. Караңыздар, достор. Дыйкандын бир колду айдалган машина экен, ээсинин айтымы боюнча өзүнө атайын алып, ушундай нар жак бер жагын жасатып айдап жүргөн машина экен. Бул баягы алып сатардык эмес, ойлобоңуздар, алып сатар алып келиптир депчи. Дыйкан адам алып келиптир. Экрандагы номерлерге звонок кылып, толугураак маалыматты алыңыздар. Реальный клиент болсо, ценасы түшүрүлүп берет. Машина Кызылкияда. Достор, кетти. Мына ушул машинадан сатылган жылы канчага десеңиздер, келип туруп басып өзүңүздөр кышырасыздар. 180 000 сомго коюлду. Түшүрүп берүү, сүйлөшүү жолдору бар. Жылы 2012, объему 0,8, жасай турган жери жок. Только бензинди куясыздар, айдайсыздар. Жакпаган жерин анан жакпады десеңиздер, жасатып аласыздар. Бир сыртыны, ичини тартып көргөзөйлү. Караке. Простой комплектация, ичи таза, бир колду айдалган бул жагы. Только аласыздар, айдайсыздар, болду. Документтер таза. Документтер таза экен, достор. Документтер сразу өткөзүп алсаңыздар болот. Машина Матиз Кызылкияда турат, автосалонда наличиде турат. Келип көрүп, айдап көрүп, тест-драйв кыласыздар, анан жакшы алып кетесиздер. Ассаламу алейкум, достор, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге мынакей дагы бир машина келди. Sanyog Rexton 2003, ак түстөгү 2,9 дизель турбина. Бул баягы тоого чыккан, охотага чыккан, кыскасы ушундай бир браттарыбыз үчүн. Келиңиздер, бир иштерине тартып коелу. Өтө таза, дыйкан адамдык, таза айдалган, бир колдуу айдалган. Алам десеңиздер, экрандагы номерлерге звонок кылыңыздар. Машинаны Кызылкиядан көрсөңүздөр болот. Бир катар сыртын обзор кылып бериңиздер. Титановый дискаларда. Алды жагында мынакей, достор, бул машинаны только солярканы куюш керек, айдаш керек. Өтө экономичный. Бир колдуу айдалган. Доверенностьтери дагы бар. Документтери бар. Кыскасы, достор, арест, штраф, ар жак бер жак майда чүйдөсү жок. Келесиздер, аласыздар, солярканы куясыздар, айдайсыздар, болду. Баасы 500 000 сом, сүйлөшүү жолдору бар. Алам десеңиздер, экрандагы номерлерге кайрылыңыздар. Четыре бул. Ушундай отуруп туруп газды басканда кышы, жазы, муз, тайгак, саяк дебейсиздер, кете бересиздер иншалла. Кудайдын кудурети менен караңыздар, ушундай жакшы машиналар биздин салондорго келип атат, сатылып атат. Сатылган машиналарды чыгарып атабыз. Комментарийга жазыңыздар, кандай машина керек. Ошол машиналарды биз баасы менен, эң кызык жери баасы. Баасын айтып тартып чыгарабыз. Болду.